салам достар! Бүгін элдин уулу программасынын алкагында біз ә, талас шаарынын чоң Бақыт Байдар байдаралиевдин үйінің боса осында тұрауыз. ушул адамдың өнері, таланттары жөнді сөз кылабыз демек біз менен біргелікті боло элдин уулу программасы ар кыл багыттагы өнөрлүү эл жерге кандайдыр бир пайдасын тийгизип келген атуулдарды чагылдырып келет бүгүнкү биздин каарманыбыз талас шаарынын тургуну сүрөтчү жана спорттун кол күрөш боюнча бир нече жолку жеңүүчүсү бакыт байдаралиев жөнүндө сөз болот бакыт мырза өзүнүн спорттогу жана сүрөт өнөрүндө жараткан ийгиликтер жөнүндө кеп кылды мына біз азыр бакыт мырзанын үйүндөбүз мына ушул Бақыт мырза жөнүндө сіздерге сөз кылабыз деп башында айткандай эле азыр келіп жанында Бұйырса, буюрса маегибиз қызықты болады деген ишеничтебиз істе. бакыт мырза саламатчылык Бақыт мырза айтсаңыз ушул искусствого качандан баштап аралаша баштадыңыз мына ушул сүрөттөрдү тартканга эмне түрткү себепкер ата бабадан да калган кол өнөрчүлүк жагы дагы түрткү болот экен айта кетсем өзүм апам тараптан дагы уз адамдар болгон атам тараптан дагы алтын күмүш чапкан зергерлер болгон ошондон ойлоп коем ошондон калган эмелерден башталды окшойт депчи анан ушул мектепке бара электен баштап ушу колума пластилин кармап ушу кичинекейимде ушу бир нерсени чукулаганыман мага пластилин алып келип берип анан ошондон улам өнөрүм башталды анан аңгыча мектепке барып калдык мектепке баргандан кийин ошо мектепте окуп жүрүп сүрөт сабагынан быссымылда деп биринчи класстан баштап эле ушу эсимде бар чуркап бараткан атты тартып беш алгам ошондон баштап эле анан кийин сүрөт өнөрүнө кызыгып баштадык анан бул жетинчи алтынчы класстарда бизге айылчиев алтынбек деген агайыбыз келди көркөм сүрөт окуу жайын бүткүп бизге мугалим болуп анан ошо ә, там мен көп нерселерди сурадым сураганда алмаға мага ә, ушул убакта ойлоп отураммага чоң жардам жана түрткү берди да оқытты. анан ошо тияктан